Кыргыз кереметин жаратуучулардын бири, кыргыз кино өнөрүнүн корифеи Геннадий Базаров жалпы журттун сыймыгы. Анын чыгармачылык жолундагы кайталангыс эмгектери кыргыз киносунда калган улуу табирик. Залкардын өрнөктүү өмүр жолу тарыхта эле эмес, ар бир кино сүйүүчүнүн, жалпы кыргыз элинин жүрөгүндө жашай берет. Көптөгөн окуучуларын даярдап кетти. Көптөгөн кинолорго өзүнүн пикирин, оюн, сынын айтты. Бу киши түрүүсүндө даңкталды. Тирүүсүндө макталды. Каалаганын кылганга жетишип алды. Гена Абаусту жаткан жери жайлуу, топурагы торукко болуп, ыйманы саламат болсун. Кудай бейиштен ордун берсин. Кош болуңуз, Гена Аба. Сизден биз эми айрылдык. Геннадий Базаров өмүрүнүн 65 жылдан ашуун мезгилин кино өнөрүнө арнаган. Алгачкы чыгармачылык иштери «Молитва» жана «Пауза» тасмалары. Ал эми режиссердун жылдызын жандырган, көпчүлүккө тааныткан эмгеги Чыңгыз Айтматовдун «Саманчынын жолу» повестинин негизинде тартылган тасма болуп саналат. Андан соң 1970 жылдары атактуу «Көчө» жана «Зеница ока» фильмдери жарыкка чыгат. Ошол учурда кыргыз киносу азыркы заман темасын активдүү козгоп, коомдун адеп ахлактык баалуулуктарына өзгөчө көңүл бурган. Бирегинеге көргүлөр кемне болор экен. Күтүрөп калбаса мордумду кесбирейин. Анын туура. Геннадий Садыров чынын айтканда гений эле. Ал 24 жашында улуу гений Чыңгыз Айтматовдун дүйнөсүн таанып, анын ааламында өзүнүн сүрөтүн тартып, «Саманчынын жолу» деген кайталангыс фильмди жаратты. Гениалдуу актриса Бакен Кыдыкееванын дагы бир кырын ачты. Көчө фильмдерде жалан генийлердин баарын чогултуп, бир аянтча түздү. Муратбек Рыскулов, Советбек Жумадылов, Бакен Кыдыкеева, Алиман Жангурозова, Сабира Күмүшалиева, Насыр Кытаев сыяктуу биздин залкарларыбыздын баардыгын ошол кино менен түбөлүк элесин калтырды. Чыгармачылык жолу жигерди уланып, Геннадий Базаров Кыргызстандагы автордук кинонун алгачкы түптөөчүлөрдүн бири катары таанылат. Ал режиссерлук менен эле чектелбей, тасманын сценарийлерин дагы өзү жазган. 1980-90 жылдарда жараткан көркөм жана кыска метраждуу фильмдери маңызы жана мааниси менен көрүүчүлөрдүн алкоосуна татыган. Бүт өмүрүн кыргыз маданиятына, кыргыз искусствосуна эл аралык деңгээлде таанытып, ар бир кыргыздын жүрөгүнөн түнөк тапкан кинолору, ар бир кыргыз балалыгы Геннадий экемдин киноларын көрүп чоңоюп, Геннадий экемдин ошол искусствода калтырган изи менен тааныштыгы бар. Кыргыздын акыркы магиканы. Кош болуңуз, кош болуңуз байке. Көрүнүктүү толук метраждуу тасмалардын катарын «Каныбек», «Карагыз», «Аномалия», «Нонсенс» жана башка көркөм фильмдери толуктайт. Белгилей кетсек, кинорежиссердун бир катар тасмалары эл аралык кинофестивалдарда баш байгени багындырган. Ал мага мындай сабак берип үйрөтпөсө дагы, мен көп нерсени ушул кишиден үйрөнгөнмүн. Мен бул кишиден өзүнүн жумушуна болгон мамилеси, артисттер менен кандай сүйлөшөт, адамдар менен кандай сүйлөшөт, өзүн алып жүргөнү, ушунун баарын сыртынан байкап көп нерсени үйрөндүм да. Бул киши аябай жөнөкөй, көп билген, билимдүү, аябай ак сөөк адам болчу да. Тарбиясы өтө зор болчу. Адамдар менен сүйлөшкөнү. Мен кинолор жөнүндө айтпай эле коеюн, аны элдин баары билет. Кандай бул өзүнүн кесибине кылган мамилеси. Мына ушул жагын мен көп ушул кишиден алдым да. Ар бир тасма ополтоодо эмгек, талбаган изденүү менен жаралганын айткан кесиптештери, жакын саналаштары залкар менен бирге иштешүүнүн өзү эргүү эле деп эскеришет. Тигинең ай, арман күн ай. Мен Геннадий Садырович менен коштошкум келбей турат. Мен бир гана рахмат байке. Рахмат дегим келип турат. Ушу бир кездеги кыргыз кино искусствосун, кыргыз маданиятын бийик көтөрүп турган чыгаан эл азаматтарыбыз Чыңгыз Айтматов баш болуп баары каркырадай тизилип арабыздан кетип калды. Арман күн ай, ай арман күн ай. Эмне деп айтыш керек? Геннадий Садырович
Uşunçalık elge kılgan kızmatınız için çok rahmat. Uşu bizden aramızda bulgunuz için sizge çok rahmat. Rayva, rahmat sana. Kanatına kanat bolup durdun. Uşunçalık dem güç verip durdun. Genadi Sadrovich, men sizge rahmatımda aytıp, men sizge tazim kılam. Базаровтун бул эмгектери бааланып 1974 жылы Кыргыз СССРнин эмгек сиңирген артисти наамына ээ болгон. Ошондой эле СССРдин кинематографиясынын отличниги, Кыргыз Республикасынын эл артисти, 3-чү даражадагы Манас ордени өңдүү беделдүү сыйлыктар менен сыйланган. Ал эми өткөн жылы 2-чү даражадагы Манас ордени тапшырылган. Аябай сыймакчанчыбыз. Биздин фамилияны көтөрдү, эми атамдын атын көтөрдү деп ушундай сыйганчыбыз. Анан бир нерсени айтып коёюн дедим элем силерге мына жалпы катышуучулар. Эми Байкемдин өзүнүн мындай мүнөзү ачык айрым бетке айткан кээ бирде ушундай резкий айтып койчу. Ачык айткандан. Анан эми силерден айтат элем жашылыгы болсо Байкемдин ушул жашылыгын кабыл алгыла. Анан жалпы мына Devlet mor baykem tarınıp koygun, katı ayıp koygun, anday günler de bulup, alardı olsa geçirip koygula. Геннадий Базаров 1942 жылы 14 майда Нарын облусунун Атбашы районунда жарык дүйнөгө келген. Режиссер 6 февралда 81 жаш курагында дүйнө салды. Артында бир уул жана 2 кызы калды. Маркумдун сөөгү бүгүн аларча көрүстөнүнө коюлду. Жанар Эсенова, Нурайым Бишиналиева, Жумабай Исманалиев, СТВ.